そう、おじいちゃん、おばあちゃん、こひひじひば。Алысты жакын кылган кыз деп коот эмес пе? Анын сыңарындай жапон кызы Йоко кыргызга келин болгон. Йоко азыр өз өлкөсүнөн миңдеген чакырым алыс жайгашкан Нарын шаарында жашайт. Кыргыз тилинде так сүйлөп, кыргыздын үрп-адатын, салт-санасын мыкты билет. Өгүп жакын да биякта. Токио алыста Кореяга. Биздин шаар аябай жакындан. Самолет менен жарым саат эле. Кеме менен барабызда Кореяга. Мусулман да аябай. Аябай таң калып кызым Кыргызстанда иштейин деп чечтим. Баары мындан 8 жыл мурун башталган. Йоко 2008 жылы Нарынга волонтер болуп келгенде Жанар мырза менен таанышкан. Башында дос катары сүйлөшүп, кийин ортодогу достук сүйүүгө айланган. Жапон кызына ашык болгон кыргыз жигити ал үчүн унаасын сатып Жапонияга барып Йоконун колун сураган. Бирок кыздын ата-энеси алгач каршы болуп, күйөө бала менен 7 саат бою сүйлөшүп отургандан кийин гана макулдугун беришкен. Жүрүштү жактырып, сүйүүсөсүн пайда болуу эле үйлөнөлү деп чечтик. Мен мамам жакшы эле кабыл алды. Йоконун ата-энеси болсо бала келип таанышсын, андан кийин уруксат беребиз деп барып үйлөнөрдүн астында ата-энесине барып таанышып, колун сурап Кыргызстан жөнүндө семья жөнүндө деги эле жашообуз жөнүндө айтып берип, эми 5-6 сааттай айтып берип отуруп, анан алар 3 күндөн кийин макул. Мына ошентип Жанар мырза менен Йоконун чогу түтүн булатканына быйыл 8 жыл толду. Жубайлардын 3 перзенти бар. Ортончу кызы Сакура бала бакчага барса, тоңулу Умар 6 жашта. Ал кыргыз, орус жана жапон тилдеринде сүйлөйт. Анткени атасы кыргызча, апасы жапончо кайрылса, мектепте орусча окуйт. 1 2 3 4 5 6 7 8. Жанар мырза учурда бактылуу ата. Жумуштан чарчап келгенде 1 жаштан ашып калган уулу Шибуки алдынан тосуп алат. Бирок кээде казан аяк кагышып уруш талаштар да болот. Мындайда түгөйлөр бири биринин тилин түшүнбөй сөздүк колдонушчу экен. Болот да, сөзсүз болот. Башында эме менен словарь менен урушчубуз. Менин оюмду так түшүндүрүш керек. Йоко өзүнүн оюн мага так түшүндүрүш керек. Жаңы үйлөнүп жүргөн кезде сиңдиси телефондон чалып сураптыр да, урушасыңарбы депчи. Баарында эле да, аларда деле кызык да. Силер кандай кыргыз, үйлөнүп кыргыз кандай эмне кызыктуу нерселери бар деп аларга да кызык да. Анан сиңдиси урушасыңарбы десе, о, конечно, урушабыз деп Йоко айтат да. Бирок Жанар жини келгенде орусча урушат, мен түшүнбөйм деп коптуп. Йоко 4 бир туугандын уулусу. Өзүнөн кичүү 3 сиңдиси бар. Бир туугандарын жана ата энесин сагынганда телефон чалып ал акыбалын сурап турат. Окаса. Отосам эле согони. Кенкин иштери. Жапон кудалар Кыргызстанга келип конок болуп да кетишкен. Таңирда атасы Умар төрөлгөндө 6 ай болгондо келишкен. Анан кызым төрөлгөндө 6 ай болгондо келишкен. Андан бери ден соолуктары болбой келе албай жүрүшүп, ушул сентябрда, 1-сентябрда неберебиз мектепке 1-класска барганда ошолка барып чогуу неберебизди жетелеп алып ушул линейкасына катышабыз деп ушундай жакшы илгери үмүт кылып атышат. Йоко кайынэнесинен кыргыздын каада салттарын бүт үйрөнгөн. Балдары кичинекей болгондуктан күн кечке убактысынын көбү ашканада өткөндүктөн улуттук тамактарды мыкты жасаганды толугу менен өздөштүргөн. Кыргыз тамактары жакшы болуп манты. Жанышериктер алдыда башка өлкөлөргө саякаттап, ал жактын дагы каада салты менен таанышып жашап келсек деп пландашууда. Кийин улгайганда Нарынга кайтып келип, мал жаңгармап, небере күтүп, карылыктын таттуу дорун бирге өткөрөлү деген тилектери бар.